Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналымдын жалпы көрүүчүлөрү. Кайрадан эле сиздер менен эфирде мен Айзат Болотбек кызы. Биз сиздерге маанилүү, пайдалуу боло турган темалардын үстүндө иштөө менен алекпиз. Бүгүн болсо Сюца илими тууралуу сөз кылалы деп, мына ушул жаатта мыкты адис Акшола Пакирова эжекебизди чакырдык. Акшола эже, саламатсызбы? Саламатчылык, рахмат чакырганыңарга. Акшола эже, келгениңиз үчүн чоң рахмат. Алгач бир аз түшүндүрүп өтсөңүз, Сюца илими эмне болгон илим жана сиз бул жаатка кандайча келип калдыңыз? Сюцай бул психология. 21-ши кылымдын психологиясы. Мурдагы эле элди баары билген эле психология болгону азыр баары онлайнга өткөндөй эле онлайн түрүнө өткөн психология. Мындайча айтканда сандарга түшүрүлгөн. Сандар менен тезирээк түшүнөсүң. Мен өзүм жөнүндө окуп изилдеп жүрүп, ар бир адам катары эле мен киммин, эмнеге турмуштагы кризистер эмнеге келип атат деп. Анан тармактык бизнесте иштейм. Тармактык бизнес иштеген аялдар баары окуй беришет, издене беришет. Ал адат болуп калат. Жөн жүрө албайсың да. Ошол команданы кантип окутам, дагы кантип жеңем, кантип күчтүү болом деп окуйт да ал жакта аялдарчы. Ошол окуумдун арты Сюцайга алып келип такалды. Сандар деп атабыз, адамдардын туулган күнү жашоосуна таасир этет дегени чынбы ошондо? Ооба, мисалы сен туулган күнүң кандай? 12-октябрь. Мына кара, 12 бул сен туулган күнүң. Демек, 1-2-ни кошсок бири-бирине 3 болот. Эми сени кандай планета таасир этип атат, 3 планета башкарат сени. Жалпысынан 3 деген, бирок анын ичинен дагы күн менен ай бар. Ошондуктан сен 3-4-дүн ичинен эң ийгиликтүүсүң. Анткени бир энергия болгон үчүн жаркырап турасың, күндөй болуп адамды өзүңө тартып, экиси уга аласың, суроо берип, мынтип укканга күчүң жетет. Эгерде сен жөнөкөй 3 болгонуңда уга албайт болчусуң. Мен сүйлөшүм керек, мен суроо айта турганым көп, дей турганым көп, токтоп тургула деп сөз бербейт болсуң сөзгө конок. 12 болгондо бул чыңыз айтмаспы да, 12 мисалы. Бири башкарат, жаркырап, жолду баштайт, экиси сөзгө конок берет, угат, анан анализдейт, айтар сөзүн тактап, кайсы багытта сөзсүз планы менен, максаты менен жүрөт да. Окшошот да сага? Ошондо адамдын саны кандай экенин билиш үчүн, мисалы үчүн туулган күнүнөн билеби ошондо. Мисалы үчүн 24 болсо 2-ге 4 кошуп 6 дегендейби? Ооба. 2 орундукта баары туулган күндөр 24, 15 болушу мүмкүн. Бири-бирине кошуп бир сан чыгарабыз. Ошол анын негизги характерин билдирет. Негизги мүнөзүн билдирет. Сенин негизги мүнөзүң 3. 3 деген энергия бул адам максат, план деген сөз. Максатсыз, плансыз жашабайт бул деген кыз. Сен жашооңдун баары быйыл муну бүтүрөм, кийинки жылы мынаны кылам. Анан мындай кызым жашка барганда бияка окууга тапшыртам. Моунду кылам, кызымдын дипломдору көп болот, окутам, отличница болот деп. Сен өзүң отличница болгонсуңбу? Жакын. Мектепте дайыма сабакта жооп берген, төптүз жүргөн, эжекелерин жакшы көргөн, калп сүйлөбөгөн, чектен чыкпаган, мындай бир кутудагы адамсың да, кутудан чыкпаганчы. Мындайча айтканда, удобный адам болот. Анда эме жөнүндө сөз кылайлы, ошол эже мындай азыркы учурда, деги эле азыркы учурда эмес, буга чейин деле болгондо адамдар жашоодо миссиясын таппай, айрымдар кыйналып, багы өзүнө өзү суроо берип, бир жумушта иштейт, же болбосо жүрөгү башка нерсени эңсейт. Адам ошондой жашоодо миссиясын кантип табыш керек? Ошол сандар менен мындай иликтесе болобу ошол нерсе? Болот. Мурда кыйын болчу. Азыр ушул Сюцай менен оңой, эч ким эч жакка адашпайт. Сюцайда кимин үйү каякта, каяка жашаш керек деген так айтылган да. Узак убакыт кетирип, психологдорго жем болуп, тренингтерге баары мурункудай салып жүрүштүн кереги жок. Миссияны табыш үчүн сен туулган күнүң, ай, жылыңа баарын бири-бирин кошсоң, бир сан чыгыш керек. Баарын кошкондо. Баардыгын жазып ортосуна плюс коет ошондой, Ошондо баарын кошкондо кайсы сан чыкса, ошол энергияда кызмат кылсаң жакшы болот элге деген сөз. 33 жашта келет. 33 жашта, демек 33-кө чейин адам жаш деп эсептелет да. Мындай балтыр эти тол элек, бага элек, кат элек дегендей жаш, напсиси чоң, жашоону мен оңдой ийем, жашоодо мен кыйынмын. Амбициясы күчтүү. Амбициясы аябай чоң болот.
Переходи на О. Жаңы топтомунда гана Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди окуу жана ук. Тезирээк кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Ошон үчүн даштарымдай омуроолуп, сүйлөп, кыйын болуп өзүн баса албайт да. Себеби анын напсиси чоң мал. Токтото албайт, ал өзүн өзү башкара албайт, бирөө башкармак тургайчы. Анан 33-төн кийин аны эми жараткан кызмат кыл, ошол берген энергияны 33-кө чейин өнөр тап, ошол өнөрүң менен эми бөлүш башкалар менен дейт да. Ошондо ар кимге кайрадан башка миссия болушу мүмкүн, бир эле миссияга ошол туулган күнүндөгү да энергия түшүп калышы мүмкүн. 3-3 болушу мүмкүн. Мисалы да, сеники ошондо кандай болот? 91. Жалпысы 12 бул 3 болду. Туулган күнүң кандай эле? 12 айы 10 октябрь. 3, 4, 5, 5ке 9 кошконубузда 14, бирсиң, 91. 15, 6. Сен 3, 6 экенсиң. Демек, сен 33-кө чыкканда чыга элексиң азыр, Вот. Азыр сен 3 энергиясында. Мисалы, азыр экөөбүз 2-3 сүйлөшүп атабыз да. Мен да 3-мүн. 2-3 энергиясындагы адам сүйлөшүп атабыз. Бизден билим энергиясы берилет. Элдин баары бизди укса жакшы түшүнөт. Билим энергиясы да. Эми 33-төн кийин сен 3 болбой каласың. Сен 6 энергиясында кызмат кыласың. 3тө тура бересиң. Бирок сөзүң өзгөрөт, сүйлөмдөрүң өзгөрөт, 3тө катуу, копол чыкпай калат. Жумшак болуп кетесиң да. 6дай болуп мындай эртип сүйлөп, адамдардын кулагына жагымдуу сүйлөп, жумшак болуп, психологдой болуп каласың. Ошондой, ошентип кызмат кыл деген. Сен барарың аягы психолог да. Сенекичи. Ошондо кандай болот Акшол эже? Мисалы үчүн мындай жашоодо миссиясын табыш үчүн 33 жашка чейин таап алыш керек болуп атабы ошондо адам мындай жашоодо миссиясын. Андан кийин 33 жаштан уже кеч болуп калат деп атасызбы? Жок. Же кандай? Деги эле өзүчө жашоодо жөн эле жашаш керек. Жөн эле эч ким бузулган эмес. Эч ким бардыгы туура жайгашкан, бардыгы таланты менен төрөлгөн, талантсыз адам жок. Эми ал жөн эле бактылуу болуп жашаш керек. Бирок адамдардын акылы ушундай экен, ар бир адам напсиси чоң болгондо мени карагыла, мага окшоп жашагыла, мендей сүйлөгүлө, мендей кийингиле дей берет экен да. Анан берки өзүн ар кандай үй бүлөдө өсүп калат да, эми атасы башка бирөөнүн баласын салыштырып ошондой болбодуң деп урушкан балдар бар. Энеси элдин кыздарындай болбодуң деген бар. Же мектепте мугалимдер аябай. Ошонун ал өзүн жаман сезип калган балдар көп. Мындай, мен таланттуу эмесмин, менен эми эчтеке чыкпайт. Үйдө эң апамдын жаман көргөн баласымын. Айылдын эң шогу мен элем. Мен эми эптеп армияга барсам деп ушундай да. Ошентип эле алар өзүн жаман сезип жүрүшөт. Чындыгында эч ким бири бирин туурашдын кереги жок экен. Мисалы, сен ошо 3 эң туура төрөлгөнсүң, 33кө чейин эмне иш кылсаң дагы 3төй кылып эле кыласың. Сен эч ким туурай албайт, ар бир өзүнүн таланты ошондо. 33төн кийин ошо кызматың эле өзгөрөт. Эми 6дай болду. Сенин ордуңа канча адамды алып келип койсо дагы сендей болуп чыкпайт. Жок, мисалы үчүн азыр мен мындай кесибимде туура эле ушул жакта жүрөмбү? Мисалы, мен ошону сурайын деп атам да. Мисалы, бир адам врач болуп иштейт, бирок жан дүйнөсү чыгармачылыкка жакын дегендейчи. Ошол нерсени дагы билсе болобу? Кесип тандоодо врач болуп иштейт, анан жан дүйнөсү эмне чыгармачылыкка жакын башка. Бирок деген ошо жашоонун шарты менен врач болуп калган дегендей. Мисалы үчүн да ошого жашоонун шарты менен врач болуп калса, эмнеге ал дагы деле отурат ошол жерде врач болуп, мисалы. Ким байлады аны айрке? Неге жашоолуп татаалдатат? Ырдагысы келсе ырдап кете бербейби? Ким айтты аны кийин болбойт деп? Элдерде бир гана проблема бар, түшүнүү деген жок экен. Сүтсайда менин тапканым ушул болду. Билим өтө көп, бирок жан дүйнө тынч эмес. Акча көп, жан дүйнө тынч эмес. Үй бүлө көп, жан дүйнө тынч эмес. Кийим, байлык көп. Эмнеге ушуну изилдеп жүрсөм,
түшүнбөйт экенбиз. Мындайча айтканда, мен өзүмдү, сен өзүңдү түшүнбөйсүң. Үй бүлөдө жашап аткан жубайлар берин бири түшүнбөйт. Ажо, падышалардын саны кандай сан болот? Ал дагы ошол туулган күнүнө же жылына тиешелүүбү? Мисалы 1-10, 19, 28 числодо төрөлгөн адамдар өздөрүн ошол жетекчи сезет. Алар жетекчи болгондон кийин эми Кыргызстанда эң бийик жетекчилик орун кайсы? Президенттик да. Ошон үчүн алар төрөлгөндө эле баардык үйдө, баардык жерде өздөрүн жетекчи сезишет. Өздөрүн падышадай алып жүрүшөт. Үйдө менин орундугум, менин орундугума талашпа, мен айткандай болсун деп төрөлгөн эле бала атасын, апасын да башкарып, эч кимге баш ийбей, ошондой мүнөз күтөт. Бул тубасы характери. Бул ошол күн планетасы таасир эткендиктен ааламда күн бир эле да. Алар дагы бир гана өзүм бардай жүрүшөт. Бир эле мен бармын, мени арагыла деп жүрөт да. Сенде кичине бар ошондой мүнөз. Эми кандай адамдар бирөөнүн жашоосуна куткаруучу боло берет? Кайсы сандар? Өзгөчө ошол бир дагы куткаруучу болот. Анын көзү менен караганда, ошо бирлердин көзү менен караганда, менин элим, менин үй бүлөм, менин сүйгөнүм, менин балам деп сүйлөшөт. Менден башталат да. Баардык нерсе менден башталат. Ааламдын түркүгү, өзөгү мен деп баштайт. Чындыгында эле алардын омурткасы түз болот. Омурткада баардык нерсенин алардын энергиясы омурткасында болгондуктан мен ааламдын бир сандыкы энергиясы омурткасында. Ошон үчүн алар баары мени карап туруш керек. Мен күймүн, мага кол чапкыла, мени мактагыла, ааламдын баары менден тараган, элдин баары менин уруум жакшы, менин улутуум жакшы. Баардык бирден сурасаң ушинтип айтат. Анын сөзүнө кирсең мушташып жатып каласың да, согуш болуп. Жөнүнө түшүнүш керек. Ошондо бир саны кандай чыгып атат? Ошону такыр түшүнө албай атам Акшол эже. Мисалы үчүн туулган жылын, күнүн жок, бир туулган күнү эле 28. 2-ге 8 кошсоң 1 чыктыбы? 10 болгондо 0 эсептелбейт, 1 болот, 19. 1-ге 9-ду коштуң. 20. Ой, 10, 1 болду. Көрдүңбү? Ошол да 10 число. Анан 1. 4 күн төрөлгөндөрдүн баары ушул характерге ээ. Азыркы ажообуздун туулган күнүн карайынчы, 33-кө чейин деп атпайсызбы? 6 декабрь. Көрдүңбү? Демек, элдин баары эле бирлерден эле ажа болбойт деген сөз. Бул мисалы Аскар Акаев 1 болгон, Бакиев 1 болгон. Кыргызстандын биринчи баары бирлер башкарды да, баары бир жараткан айткандай болду. 7 сандагы адамдар кандай болот? Азыр бирөөнүн туулган күнүн көрүп атам, ошого дал келбейби көрөйүн деп атам. 7 саны мисалы үчүн, 7лер булар ошол бирдин, азыр айткан бирдин карама каршысы болот. Бир өзүнчө мен десе, 7 андан ашынган мен да. Мени да жок, ашылып кеткен жөн элечи. Путин 7 мисалы үчүнчү. Азыр Владимир Путинди көрдүм. Ошон үчүн 7 бирди ынтып талкалап турат да. Анын үстүнөн түшүп тебелеп турат да 7чи. Ашынып турат. Азыр мына ааламдын баарын 7 нарага берака кылып атат да, мисалы үчүн 7 Путин. Да кайсы адамдар 7 болду экен? Баягы эле Украинанын президенти 7. 2-7 бир коридорго батпайт дейт Сүтсай. 2-7 бир келген жерде мелт калып жер чытыр болот. Көрүп атасыңар го, баары ошодон да. Бардыгына макул, сеники туура деп баш ийип турган адамдар кайсы санда төрөлөт? 2. 2. Бирге 11-11 мисалы үчүн март. 11, 20-чы, 2-чи, 29. 2. Алар баардыгын билет, эч ким менен айтышпайт. Мына бир лакылдап айтышып алат сыртка чыгып, көрүнүп эле турат да. Мен андай деп айтып алат. 7 андан ашып айтып алат. Жөн элечи, мында эгерде 7-ни критикалап эле койсоң, ал өзүнүн башын жоготуп берет. Сындасаң болду. 7 обеспечить этип коет сени, кыргыз мененчи. 2 болсо, оор басырык болуп, баарын угуп, билип, айтып да койбойт. Жукпай отура берет. Көтөрүпчү. Бирок анын баары убактынча да, баардык нерсенин чеги бар. 33-кө чейин жетет же жетпейт ал 2чи. Ошон үчүн ал мисалы үчүн кыз аял киши болсо, кыздар болсо 2лер
аябай жашында сулуу болуп суйкайып жигиттердин суугун арттырган бир айдай сулуу күндөй сулуу деген ошол болот да экилер да. Ушундай баарын түшүнүп жети эркектер жөн эле анын жанынан чыга албай себеби жетилерин мен кыймын деп бирлер мен кыймын дейт да, экинин жанына барып мактана беришет да. Шарт түзүп берет экичи, сен кыйынсың деп учукпай турса ушу мен кыйын экем деп жүрөт ошол кыздын жанындачы. А бирок ал толот да. Толгондон кийин ал кыз уже уккусу келбей калат. Болду барчы, сен уже бул анекдотуң 100-чү жолу угуп атам уже депчи. Ошондо анан ал кыз депрессияга кирет. Азыр мага мисалы үчүн өтө көп жазышат да. Бүгүн сенин алдыңда дагы жазып атышат. Депрессияда, кызым депрессияда. Консультация берип кой, окутуп кой, депрессияда. Азыр аалам өзгөрдү да, эпоха өзгөрдү. 2020-да күчтүү болду, 2022 жалаң 2-де будан бuyагы депрессия эле көбөйөт да. 2ге өттүк да, мурда 1де жашаганбыз да. 1000 жылдыкта 1991-жылы бүткөн. Сен эң акыркы эпоханын адамысың. Ал балык эпохасы бүттү, водолейге өттүк. Водолейде баары эле бирин бири окута берет, кыйын болуп элечи. Эпоха алмашты да, радикалдуу түрдө. Ичтен да, сырттан да адам өзгөрүп атат. Водолей эпохасы дейсиз, кандайчы эже? Эми биз татаалдаштырбайчы, так элдин баары башы оорутканда. Жөн эле мына планеталардын вибрациясы өзгөрдү. Мурдагы адамдардын ой жүгүртүүсү азыр түшпөйт. Мурдакы көз караштар, мурдакы ырлар, мурдакы психологдор, мурдагы кыймын дегенин азыр эч ким укпайт. Анткени алардын сөзүн мына 1991ден кийинкилер түшүнбөйт. Ошондуктан эки чоң уруш болот да. Мисалы ишке барган жерде жашы чоңдор жаштарды сөзсүз урушушат. Мурункудай жаштыктагыдай жок, кийингенин кара, саламдашышын билбейт, сүзүп өтөт, панантыкөн дешет да. А жаштар чоңдор келетканда эле башын качып өтөт. Уккусу келбейт. Өтө чоң кагылыш болуп атат да. Ушул эле чоң көрүнүш үйдүн ичинде болот да. Ата-эне балдарын түшүнбөй атат. Балдар ата-энесине каршы претензия коюп атат. Психологдор ар бир үйгө керек азыр. Ар бир адам өзүнө өзү психолог болбосо, кимге ким психолог болуп жүрөт азырчы. Ар ким өз үчүн окуш керек. Анда азыркы эпохада төрөлгөн адамдар кандай болот? Психологдор булар тубаса. 2000 жылкынын баары психолог. Булар бизден күчтүү, алар өзүн билет 2000 жылкылар. Ошо балдар билип туруп ата-энесин жакшына алдап жашап атышат да. Ооба, сиздики кыйын деп, бирок мектепке барбай коет, окубайт, Google'дан сурайт. Мектептеги билим жараксыз. Мурда жазылган китептерде. Алар түшүнбөйт ал акындарды. Ал нерседен көбүрөөк билет дейсиз, ошондо азыркы балдар көп нерсени билет. Мурункудай бийликтин кереги жок экенин, машиналардын кереги жок экенин, чоң машина, чоң керексиз үйлөр салганын кереги жок экенин жаштар билет азыр. Булар азыр тез өнүгүп, тез иштеш керек, онлайнга жаңы нерселерди үйрөнүш керек деп булар ачык ар бир нерсеге. Башка улут, башка тил бардыкка тез кете берет азыркы 2000ден кийин. 2да икемдүү угуп түшүнөт. А 1 деген мындай лом жуткандай. Эже айтып атпайсызбы? 2 деген мындай жумшак сан болот да. Бирок эмнеге 2000ден кийин төрөлгөндөр андай болуп мындай баш ийбей атышат мурдагыларга? Жакшы суроо, мындан кара. Жана айттым а, 2 адам кандай болот деп. Икемдүү дедим. Мына кара, эмне үчүн 2? Сен айтпадыңбы, сурабадыңбы? Баарын уга берген кайсы сан деп. 2 дедим, Бирок айтышып атабы ошо 2? 2000ден төрөлгөндөн бул жагы. Жок, 2 деген энергия айтышып атабы бирөө менен? Жок, икемдүү деп атпайсызбы? Икемдүү болгонун айтышпайт да. Эмне үчүн айтышпайт? Түшүнүп атат да тигини алжып калганын. Тиги жөн эле жылдыз башы жок, жети башы жок кыйынсып атат. Бир өзүнчө эле мен деп кыйкырып атат, түшүнөт да. Мурунку поколенияны түшүнөт, мурдагы адамдарды түшүнөт, ата-энеси крышасы кеткенин түшүнөт. Ошон үчүн ал менен айтышпайт. Булар эми айтсам аз үйдөн кууп чыгат. Тамагы керек, үйү керек булардын. Деп коюр. Мам, боптур, пап деп жакшына деп коет дагы. Айтышпай өз билген телефондон кылат. Аны чоңдор түшүнбөйт, телефон колунан түшпөйт, бул жаман жүрүп атат, бузулуп кетти окуй деп жөн эле паникага кирип алышты, окубай койду анамна. Ал мектептен эмес, телефондон үйрөнүп атат да. Биз ийкемдүүлүккө бара албай атабыз. Анткени 1000 жылдыкта төрөлгөндөр лом жуткандай мындай тура берет. Биздин убакта мындай болгон. Бирлер ошондой да, тизет да баарын. Ийкемдүү эмес да бир катып калган. Бүт ырым кечтин баары бирлер болот. Ата бабабыз андай кылган эмес, биз жоголуп кетебиз, эми кокуй деп элечи. Алар өзүнүн мындай баррикада болуп калды да, бирлер өзгөрүп жумшак болгусу келбей атат. Күчү жетпейт.
икемде болуп банкоматтарды үйрөнгөнгө, онлайнда акча төлөгөнгө жаш чоңдор такыр моюн бербей атат да. А жаштар оңой эле банкоматка өтүп көрбөй эле акчасы жок электрондук акча менен эле жүрүп боло берет деп атат. Жаңы төрөлгөн балдар деле ата энесинен жакшы эмени билип атпайбы, техниканы жакшы түшүнүп Ооба да, улам кийинки поколениянын энергиясы ошол аламга ылайык төрөлөт экен да, эч ким бузук эмес экен да. Ал төрөлүп телефонду басат, түшүнөт экен да. Анан мурунку адам коркуп кетет экен. Бул мени тартпай калды, айнып калды, телефонду кармап калды депчи. Кайра ал көрсө ата энени бала жашартат экен да. Улам анын мээси эскирет экен, баланы эмнеге берет? Ошо бала менен бала болуп ойноп атып, ошо менен кошо ойноп, телефонду үйрөнүп, банкоматка барып, жетелешип, кыймылдап, кипки болуп, омурткасын жумшартып, гимнастика кылып жүрсүн дептир да. А биз баланы карабай ыргыта коюп эле, ишке бар, акча табам дейбиз, акча таап келесиң, балаң менен сүйлөшө албайсың. Мындай адамдар бар да, же орусча айтканда мындай всегда везет, ар дайым ошонуку эле жакшы боло берет да, мисалы үчүнчү. Андай кандай сандагы төрөлгөн адамдар ошол да таасир этеби? Айрымдар болот, канча аракет кылса да, төбөсү менен жер казса дагы мындай оңой менен ийгиликке жете албайт, мисалы үчүн. Мисалы алтылар везучий болот. Ийгиликтүү сан 6. Жөндөн жөн эле капыстан эле келе берет. Окубаса деле, умтулбаса деле, бийлик деле, байлык деле, сүй деле келе берет 6-га. Алар 3 эле пайыз төрөлгөн бул аламда. Насип ошондой. Аллах ошону түзөт деген ошол. Анткени алардын мээсинин ичинде бул секрет, бул сыр. Алардын мээси ар дайым сүй жөнүндө ойлонот. Өзүн сүйөт. Биринчи, өзүн жакшы көрөт. Мурду кандай болсо ошончо жакшы көрөт. Билими кандай болсо ушуну эң акылдуумун деп ойлойт. Ката сүйлөсө деле, ката жазса деле. Түшүндүңбү? Өзүнө эч кандай күнөө койбойт алтычы. Ошон үчүн ага дайыма везет, орусча айтканда. Кыргыз тилинде ага дайыма жолу болуп турат, жолдуу болуп турат. Себеби адамдын ичинде да таланты. Мен жашынакаймын, мен туура сүйлөп атам, туура иштеп атам, мен сени жакшы көрүп турам, сени жакшы көрүп турам дегендиктен ага тиги адам сулуулук адамдын көзүндө дегенде ал өзү сүй берип карап атса, тиги да сүй берет дагы, ошо менен ал адамдын иши оңой эле болуп аткандай көрүнөт. Мисалы да Айзат 3 деген, мисалы сен бардык профессияга жарайсың. Бүтүнө кетесиң. Эгерде мен сени азыр 3-4дөн күчтүү врач чыгат десем, болду, азыр көргөн адамдын бар, бул масштабка кетет да, бүгүнчү 5 энергиясы. Мени ошондо акчалоочу врач бол деген деп, анын жан дүйнөсү балким врач эмес, акын чыгаттыр. Сынып калышы мүмкүн. Түшүнүп атасыңбы? Чектегенге мүмкүн эмес эч кимде. Мисалы Алкул Усмонов 3 болгон, Чыңгыз Айтматов 3 болгон, Рыспай Абдыкадыров 3 болгон. Бири акын, бири жазуучу, бири ырчы болуп атат. Эң классиканын баарын 3-4 жазып атат. Көрдүңбү? Саясатчы Лукашенко 3, Ислам Каримов 3, баягы Тайсанның дагы 3. Көрдүңбү? Боксерың да баары 3, Моника Белучи эң сулуу да 3, Таттуу да 3 мисалы. Ушинтип түшүндүрүп беришиңизди каалап атам да. Сени макташ керек да. Сен эң сулуулар сенде депчи. Жок, багы сизди көргөн элдер мисалы үчүн мындай салыштырышат да, өзүнүкүн мисалы үчүн эсептеп көрүп, мисалы үчүн таппай жүргөн нерсесин ошодон табабы деп атам да. Мына кара, адамдын түшүнүгүндө эмнени айтсаң деле баары жакпайсың адамгачы. Анткени адам мен каалаганды айт деп башкарып турат да. Сен азыр менен ошону талап кылып атасың. Ушинтип айтып бер, ушинтип түшүндүр. Мен каалаганды айт деп. Бул ар бир көрүүчү ошондой. Азыр экөөбүздү биякта канча адам көрсө, алар да балекеттин баарын жазат азырчы. Калп андай эмес, менин апам андай эмес, менин атам андай эмес деп бир гана Рыспай Абдыкадыровду айтсаң ооба дейт, Чыңгызды айтсаң ооба дейт, Алкул десең ооба дейт. Анткени алар китептерге жазылып, мээсине печать болуп өтүп калган. Ага талаша албайт да. А сен жөнүндө, мен жөнүндө айтсак талаша беришет каалагандай футбол кылып. Анткени экөөбүз китепке чыга элекпиз. Көрдүңбү? Эмне үчүн жөнөкөй адам 3 дагы, бир жактагы адам дагы өзүн ошондой эле акындардай көрө албайт. Кеп ошодо болуп атат. Ар бир адамды биз сыйлашыбыз керек. Ар бир адам каерде болсо ордо, ошол жерде гүл кыла алат деген сөз да. 3төн күчтүү врачтар да чыгат, акындар да чыгат, бардыгы болот. Эгерде биз 3-4дөн бир гана врачтар десем, азыр көргөн бир 11-класс бүтүп аткан 3 болушу мүмкүн. Менин врач болбойт экен да, мен химияны жакшы окуп аттым эле. Мен анда ырларга өтөйүн деп адабиятка окуп кетиши мүмкүн да. Ошого мен андай жалпы рамкага салгандан качып атам. Мисалы үчүн азыр бизде түшүнүк болбогондуктан биз адамдар уруша беребиз. Бирөө жакшынакай ырчы болуп эле жүрөт, анан бир күн мас болуп ютубка чыгарып койсо, ого окуйм антип калды, ырчы мас болуп калды. Теги президент бийлебеш керек эле, бийлеп койду деп эле. Бул жерде напс эле, көрө албастык эле.
адамдын энергиясы аз болгондо көрө албайт. Энергиясы көптү көрө албайт. Энергия көп болгондо ырчы болот. Энергия көп болгондо бийликке отурат. Энергия көп болгондо адамга кызмат кылат. Энергия аз болгондо тигиден энергияны алыш үчүн ютубта аябай жаман сөздөрдү жазып, ошодон эптеп бир энергиясын жулуп алат да. Комментарийлерди окуп көрсөңөр, бүт адамдар эмне үчүн сулуу жакшынакай ырчыларга бүт жаман сөздөрдү жазышат. Тиги менен соо эмес, тиги бул ажыраштан жарашты деп эле. Мен ошолорго таң калчумун да, мурдачы. Неге мынчалык жазышат? Не зарыл деп. Анан Сүтайдан түшүнүм, көрсө, вампирлер энергиясы жоктур, аябагандай жаман сөздөрдү жазып, комментарийге ошону менен өзүн толтурат экен да. Бирок аны өзү билбейт. Өзү билбейт да байкуш. Ал басып, кыймылдашып иштештин ордуна, бир нерсе жаратыштын ордуна бирөөлөргө жазып, ушактап, сен мени жакшы дебедиң, мен ана жакшы деди эле деп эле кыйкырып, билимсиз жаштардын баары ошентип жазып атышат да. Бул мындай экен дегенде, бул уже энергиясы жок адам ошентип сөйлөйт да. Энергиясы бар адам ал бактылуу болот. Ал эч качан эч кимге сын такпайт, мынтип сүйлөбө, мынтип сүйлө дебейт. Ал энергиясы бар адам мындай топуктуу да. Жана айтып атпайсыңбы, энергиясы бийик адамдар болот деп, алар бир нерседен энергия алабы же айыма өзүнүн энергиясы ошондой бийик деңгээлде жүрөбү? Төрөлгөндө баарынын энергиясы жакшы. Анан кийин бала ата-эненин туткунунда да. Эми ал энергия, адам өзү эле энергия да. Ого тамак бериш керек. Эне эмиш керек. Ошон үчүн 7 жашка чейин бала эненин туткунунда. Эненин психикасы бузулган болсо, болду, ол бала энергиясы жакшы болбойт. Анткени эненин аурасынан тамактанат. Мына жерде эненин сүйлөгөнү, күлгөнү, өзүн жакшынакай боенгону ушудан балага өтөт да. А эне кредитте, күйөөсү сөгүп атса, шарты жок бир общежитиеде отурса, Россияда канча болуп, күндө айкырык кыйкырык болсо, бол бүттү тигинин психологиясы. Онун психологиясы сен муздап калган психологияны көтөргүчү коом бири-бирибизди жөн эле тытып атабыз. Ошол 20 жылдан берки ошо өсүп чыкты да ошол жаштар. Мигранттардын балдары. Ооба да, ата-энеси таштап кеткен бүт жетим балдар да ошолорчу. Ата-энеси бүт акча табам деп Россияда жүргөндө, калып калган баланын энеси жок, аурасы жок, жылаңач калган, психологиясы жок калган, жылаңач. Аны мындай жөн эле тамак берип мынтип багытса болот деп ойлошкон. Тамак менен мээрим пайда болбойт да. Тамак мененчи. Ага чыныгы эненин өзүнүн төрөлгөн энергиясынан мээрим бериш керек эле. Акшылы жаз кандай адамдар лидер болот деп айттык. Анан эми кандай адамдар, кайсы сандагы адамдарга акча, байлык жугат? Жакшы көрөт ошолорду. 8дер. Мисалы, 8, 6, 3. 8 менен 3 бир эле адам да. 8, 3, 6. Үчөөнү салыштырып келе турган болсок, мисалы үчүн мына жерде 8, 3, 6, 3 адам отурса, ортого акчаны койсоң, акча чуркап 8-ин чөнтөгүнө кирип кетет. Энергиясы күчтүү беркилерден дагы. Акча аны сүйгөн адам жакшы көрөт да. Ошон үчүн 8де төрөлгөн уул, кыз каерде болсун, акча бүт ошонун чөнтөгүнө кетет. Ал плюста жүрсө 8 эмгеги менен акча табат, аябай байыйт, өтө бир иштерди жакшы кылган адамдар чыгат. Ыр жазабыз, стоматолог болобу, мебелчик болобу, ар кандай ишти жакшы кылат, акчанын астында калат. Минуста болсо ал 8 күрөздүк менен рекеттер, бирөөнүн үйүн тартып алган, жерин тартып алган, черный риэлтор, ошонун баардыгы бир бюджетте отурган, системада отурган 8дер күрөздүк кылып, налогду басың, тегиментиң деп басмырлап бирөөнүн жерлерин тартып ала беришет. Ошентип байлык алат, черный менен алат да, sonra аны бир жерден тешип кетет, ал аягына чейин калбайт. Болгону анын напсиси мен байытам деп өзү түшүнбөй эле убактынча сүйнөт. Ал анын энергиясына келген жок, эмгек кылып албады да. Убактынча келет, убактынча кандай келсе ошондой кетет. А мээнети менен, пешенеси менен тапкан акча кетпейт, ал сүйүү менен тапты да. Аялда эркектин энергиясы көп болгон аялдар болот деп, ошол санга тиешелүүбү же тиешелүү эмеспи? Тиешелүү. Бул деген аялда деле эркек, женский, мужской бар, эркекте деле бар. Антпесе ал адам жарты болот. Так сандардын баардыгы эркек энергиясы көп аялдарда. Мисалы үчүн сен, мен, эркек энергиясы көп. Ошон үчүн 9 менен келише алат. 9 бир гана 3 тугат. Бирлер дагы өтө кыйын падыша болсо да 3 гана угат. Анткени мужчинаны да отургузасың, женщинаны да отургуза турган энергия бар. Чоң 3 башкарат өз дүйнөнүн баарынчы. Анан булда эркек энергия ошондой. Кеңири, чоң, бар жокту түшүнөт. Кандай татаал илим болсо дагы түшүнө алат 3тү месичи. Так сандар эркектик энергиясы көп. Ал деген сөз ошол бузулуп калды деген сөз эмес. Ал женский энергиясы деле бар. Ал каерге барганда ошону колдонуш керек. Мисалы үчүн, азыр биз жумуштабыз.
жумушта биз эркектик энергия менен колдонобуз. Үйгө барганда мунун кереги жок, окутупчу. Үйдө сен аялдык энергия менен балага аялдык энергия менен жүрө бересиң. Качан сен өзүң билбей калганда үйдө эркектик энергияны колдонуп, көчөдө аялдыгын колдонуп алсаң, анда бузулуп кетет да. Келген сантехникада акчаң алып качып кетет, төлөбөй женщина болуп отура берсеңчи, өзүңчө, өзүңүз билип акчаны бериңиз десең, жакшына кылып алып чогуң коюп кетпейби? Ошон үчүн ар бир аял өзүндө энергияны тең кылыш керек, мындай баланста кармаш керек. Жумушка чыкканда эркектей болуп иштеп, 4 саатта ошодон ашып кетсе аял бузулуп кетет. Аны иштейт, 8 энергиясы бузулат же? Бузулат. 8 аялдар неге базарда отуруп бузулуп калып атат? Кечке жумушта энергия, анан олар ала албай калат да. Мындай Аялдык энергиясы азаят, эркектик энергиясы. Ошодон көп иштегенден. Аялды көп иштетпеш керек да өзүчө. Ону биздин кыргыз мырзаларга али жете элек. Алар иште, тууда иштет, түшүнүп жүрөт. Туркияга барсаң, бүт базарда түрк эркектер отурат. Мен таң калдым, неге буларда аялдар иштебейт депчи. Бизде дордойго барсаң аялдар отурат. Түрктүн аялдары бирди төрөп койсо, жардамчысы менен тамак жасабай чуркап. Анан Түркия өспөй ким өсөт анан? Анан биздин эркектерди сындырбай ким сындырат? Өздөрү тура эмес өнүкпөйт биздин кыргыздарчы. Анан эле кыйын болот. Аялды алсыга салып дордойго тийип койгон, ошонун баары оорукчан. Ошонун баары геморрой муздап, акча таап, эрте өлөт. Катын өлсө камчысак, кайра төшөк жаңырат деп ала беришет жашын. Ошол эле да. Эми эркекте аялдын энергиясы көбөйүп кеткен кайсы сандар эже? 2. Экилер. 2, 6, 4. Жуп сандагы эркек болсо ошо нытик болот да. Аялым жаман чыкты, апам жаман чыкты, атам карабай койду деп үйүнө жата берет да. Бир эркектик энергиясы күчтүү аялды таап алып, ошого жабышып алып, ошонун акчасын соруп, ушинтип былжырап калат да. Анда жыйынтыктасак эже, жыйынтыктоочу сөзүңүз болсо кайрылсаңыз болот. Бактылуу болгула айымдар. Ар бир айым өзүнчө эле кенч. Өзүнүн сырт укпай, бирөөгө баа бербей, өзүңө баа берип жакшы жагыңды издеп үйрөн ар дайым. Анан өзүңдүн жакшы жагыңды дайыма эстеп тур. Өзүңдү уксаң, ичиңде жооптун баарын жараткан салып койгон. Мугалим ичиңде отурат. Муну жаса, муну ук дейт. YouTube'дан дагы сен маанайыңды көтөрө турган адамдарды угуп, маанайыңды көтөрө турган ырларды уксаң, ошол энергияга биригесинде маанайың көтөрүлүп кетет. Тегере негативге түшө тургандардан өзүң жаабой кач да, ошондо эле энергияң түшпөйт. Табият менен жакын бол, колуң менен гүл өстүр, жер, камыр жууру, балаңы сүй, аялдык иштериңди эле жасай бер. Аял болуп төрөлгөндөн кийин эркек болуп төрөлсөң, мырзалык ишиңди жасай бер, болду. Эч кыйынчылыгы жок, татаалдаштырууну керек. Татаалдаштырбай көп эле акылдууларды мен окуп эле жөн эле жаша. Андай убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн чоң рахмат айтабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин маектен өзүңүздөргө жакшы пайдалуу нерселерди алдыңыздар деген ойдобуз. Кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо комментарийге калтырсаңыздар болот. Эмесе кийинки эфирден жолукканча саламатта туруңуздар.